Саламатсыздар бы, балдар. Бүгүнкү биздин өтүлүүчү сабак кыргыз адабияты сериясынан болот. Бүгүнкү өтө турган темабыз жеңи жок, өтө көкө уулу. Жеңи жок деген атты баарыбыз эле угуп жүрсөк керек. Жеңи жок. Айтылуу аты акын жеңи жок, айтышууга теңи жок дейбиз. Жеңи жоктун өзүнүн чын аты өтө болгон, өтө. Анан ал адабиятта өтө көкө уулу деген ат менен белгилүү. Бул жеңи жоктун өзүнүн тарыхы аябай кызыктуу. Жеңи жок акыныбыз өзү Талас жергесинин кулуну болгон. Бирок бала кезинен ата-энесинен жетим калып, жетимчиликтин азабын көп тартып, анан ушу ар кимдин колунда жүрүп, ар кимдин эшигинде жүрүп, ала оорусу менен ооруп калат. Ала оорусу ушу денесинен денеге чыккан оору, тери оорусу. Анан ала оорусу менен ооруп калгандыгын билишкен айылдаштары аны андан баш тартышып, биздин арабыздан кет, бизге жугузба деп ошо деген жоктон кутулууну көздөшүп, аны ушу жаш баланы сууга алып барып ыргытып келүүгө буйрук беришкен экен. Ошол убакта аны алып барып ыргыта турган жигиттер ага боор ооруп кой берип жиберишет жеңи жокту. Эгер тагдырың болсо өзүңдүн жазганыңан көр, маңдайыңа жазганын көр, биз сени сууга ыргыта албайбыз деп кой берип жүргөндө жеңи жок баягы Таластан аксы дагы таякелерин көздөй качып барып, ошол жактан бутуна туруп, ошол жактан баягы оорусунан айыгып, анан жеңи жок ушинтип элге алына баштаган экен. Ал эмне үчүн жеңи жок болуп калган өтө? Ал базар коргондогу чоң базарда Нурмолдо атактуу акын Нурмолдону менен айтышкан экен. Ошо биринчи айтышы Нурмолдо менен айтышып, ошол айтышта жеңи жок мындай өтө жеңи жок кемсел кийип айтышкандыктан, анан баардыгы ошо базардагы чогулган эл анын талантына күбө болушуп, анын ушунчалык ширин сөздөрүнө, анын тапкыштыгына баам беришип, анан баягы жеңи жок акын бар эмеспи, жеңи жок акын эмеспи, Нурмолдону уткан акын эмеспи деп отуруп, ошентип жеңи жок аталып кеткен экен. Жеңи жоктун таланты ташкындап, алдына эч кимди чыгарбай, төкмөлүк өнөрдө жеңи жоктун астында эч кимге теңи жок деп айтылып келет элибизде. Бул абдан залкар акын болгон. Жеңи жок аккан суу деген азыркы биздин күнгө чейин жеткен чыгармасы, аккан суу чыгармасы. Жети күн айтып жеңи жок бүтүрүп алган эмес экен. Нечен жерди аралап кезип чыккан аккан суу, керектиги адамга жандуу менен жансызга сезип чыккан аккан суу. Зоодон сынбай бир жери кулап түшкөн аккан суу, аяк башын үзүлтпөй улап түшкөн аккан суу, өзүн өзү көбөйтүп курап түшкөн аккан суу, ташка тийип чачырап быркыраган аккан суу, далай жерге токтобой шыркыраган аккан суу, кууш жерге келгенде күркүрөгөн аккан суу, үрөйүңдү учуруп үркүрөгөн аккан суу, барган сайын күч алып дүркүрөгөн аккан суу, сурап сурап отурсаң кайда болот аккан суу, башы туюк капчыгай сайда болот аккан суу, издегенде табылбас жайда болот аккан суу, тескейи бийик терек сай кондо болот аккан суу, ак асаба мелжиген зоодо болот аккан суу деп жеңи жок акыныбыз айтып кеткен экен. Аккан сууну жеңи жок жети күн айтып түгөтө алган эмес. Анан ошондуктан сиздерге мунун азыр биздин ырчылар ырдап жүргөн ырын көрүүгө сунуш кылам. Ырын көрүп сөздөрүнө дагы маани берип уксаңыздар жакшы болот. Аккан суу кайда барып токторун билип чыккан аккан суу, көк турбулу көк жерди эшип чыккан аккан суу, көк жылгай агасканы тешип чыккан аккан суу, өбүр отунду тандып жарып чыккан аккан суу, тоодон түшүп бир жери кулап түшкөн аккан суу, аяк башым үзүлбөй улап түшкөн аккан суу, далай жерге токтобой шаркыраган аккан суу, үрөйүңдү учуруп үркүрөгөн аккан суу, эңке ишке келгенде аркыраган аккан суу, жайык жерге келгенде жаркыраган аккан суу, кулагыңды тундуруп кошо шаркыраган аккан суу. Аягы жок колу жок токтойм дегени, ою жок жүрүп келген аккан
аккан суу бара турган жерине кире турган көрүүдө күлүп келген аккан суу барган жерин кулпуртуп кабат кыла таккан суу төрттүлүктү семиртип эт жарата таккан суу жердин үстүн жайнатып чөп жарата таккан суу алма жүзүм мал мурут арча кыла таккан суу жээшилби карагат арча кыла таккан суу биз билбеген дүйнөдөн ошоганча эле кыбат аккан суу кире турган көрүнү күлүп барган аккан суу деп бул абдан залкар сөздөрү айтып кеткен жеңи жок акыныбыз ушу аккан суунун өзгөчөлүгүн анын касиеттерин 7 күн бою ырдап айтып түгөтө алган эмес экен. Бул ырды азыркы убакка чейин биздин фольклордук изилдөөчүлөр изилдеп ушу убакка чейин дайыма концерттерден түшпөй келет. Жеңи жоктун чыгармачылыгында аккан суу өзгөчө орунду ээлейт. Аккан суунун ушу ыйыктыгын, анын улуктугун, анын адамзатка керектигин анын ырларынан тапсак болот. Дагы мындан тышкары жеңи жоктун өзүнүн тагдыры менен тиешелүү чыгармалары бар. Алар да бизге келип жеткен азыркы убакта. Жеңи жок бой тартканда ошол Аксыдагы бир байдын Көк Сулуу деген кызына ашык болгон экен. Көк Сулуу деген кызына ашык болуп, Көк Сулуунун дагы жеңи жокто көңүлү болгон. Бирок анын даражасына тең боло албай, ошондо жеңи жок акыныбыз ошо Көк Сулууга арнап Көк Сулуу деген ырын жазып чыгарган экен. Бул сүйүү жөнүндөгү чыгармасы жеңи жоктун азыркы учурда дагы өзүнүн актуалдыгын жоготкон жок. Сүйүүнү билдирүүдө, кызды даңктоодо эң биринчи орундарда. Анда эмесе ушул ырындан да үзүндү угуп кетелик. Сырым демеген адамды мынча кыйнабай айттырбай билсең эмине кызыгам сиздей периге кыйын адам чындап демиге кишини мынча чуркатпай теги кыйнабай билсең эмине май жүздү бетин нур чалып майдымда жатпайм тынчалып алтыным чачкан жарыктан айданам көркө курчалып күн жүздү бетин нур чалып күлгөнүңдүн ойдосом да күнүгөз жатпайм тынчалып сүйүүнүн иши курусун деги кыйноону тарттым мынчалып деги эле сүйүү ырларында жеңи жокко тең эч ким болгон эмес экен. Төкмөлүк өнөрдө ушул Көк Сулуу ырын ырдап ал Көк Сулуунун ата энесинин көңүлүн алып айылдагы абройлуу аксакалдарды салып Көк Сулууга жеткен экен жеңи жогубуз. Жеңи жок акын айтылуу Токтогул ырчынын замандашы болгон. Ошол убакта төкмөлөрдүн эң алдыңкысы болгон. Жеңи жоктун анан Көк Сулууга жеткенден кийин дайыма Көк Сулууну жанына өңөрүп ээрчитип сапарларда чогуу жүрүшчү дешет. Муну биз Төлөгөн Касымбековдун Кел-кел романында дагы окуй алабыз. Ошондо дагы ушул жеңи жоктун дайыма Көк Сулуун жанына ээрчитип жүргөндүгү баяндалат. Бирок жеңи жоктун арманы болгон экен, ат көтөрө албас арман дейт. Ушу балам жок деген ыры биздин убакка чейин келип жетти, балам жок ыры. Туяксыз өткөнүнө арман кылып, Көк Сулууга жеткенине сүйүнсө, бир чети Көк Сулуу экөнүн балалуу болбой калганына арман кылып, ушул ырды калтырып кеткен экен. Жеңи жоктун улуулугу азыркы кезде өтүп кеткен замандар өткөн сайын даанылап билинүүдө. Аксайдан аккан дарыя, арманым айтам жарыя. Көксайдан аккан дарыяда күйүтүм айтам жарыя. Аргымак узун мурайын, аяйланып жыл келет. Айтпай бир кантип турайын, күлүктүн узун мурайын, күн айланып ай келет. Күйбөй бир кантип турайын, алтынын ырдын терейин, арманым айтып берейин. Күмүшүн ырдын терейин да күйүтүм төгүп берейин. Сарыны
кийдим тогунан, саргайдым бала жогунан, караны кийдим тогунан да кайгырдым бала жогунан, кымыздык чыккан кем болот, кырына барып эл конот, кымбатым элим келипсиң да кыйытып айтсам не болот, балдыркан чыккан кем болот, башына барып эл конот, башында турган кайгыны да байкатпай айтсам. Биз бүгүнкү сабакта Жеңи Жок акындын чыгармачылыгы менен тааныштык. Жеңи Жок акындын бизге жеткен чыгармалары бул Аккан суу, Көк сулуу, Балам жок деген ырлары азыркы күндө да ырдалып жүрөт. Жеңи Жок өзү аябай залкар төкмө акын болгон. Анын залкарлыгы, анын улуулугу теңи жок акын болгондугу дааналап байкалууда. Ушуну менен биздин сабак аяктады. Кийинки сабактардан көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.